Мейли куродо, мейли эшиктин алдында, же болбосо тоо койнунда дегиле булактын түбүндө болобу, да ушинтип жөн гана жаткан таштар өлкөбүздө абдан арбын. А бирок бул таштарга экинчи өмүр берип, андан буюм жасоо эч кимдин оюна келбесе керек. Бүгүн азыркын азаматтар автордук көрсөтүүсүндө да ушул таштарга экинчи өмүр берип, үйгө керектелүүчү буюмдардын бардык түрүн жасап жаткан азаматыбыз туурасында кеп калабыз. Саламатсыздарбы? Ата-бабалардын баскан изине көз чаптыра турган болсок, тарыхта таш доору өткөндүгү анык кеп. Элдик көркөм кол өнөрчүлүктүн бир түрү болгон таш чегүүчүлүк азыр да, эртең да, кийин да ар кыл таштардан жашоо турмуш үчүн эң керектүү буюмдарды жасоодо колдонула берет. Тарыхта таш чегилип, согуш куралдары жасалып, таштан коргон коюлган эмеспи? Алтургай Манас бабанын доорунан бери эле ташты ташка сүрүү менен оттук таш жасап, от тамызышкан. Кийинчерээк эки ташты бириктирип, жаргылчак кылып, дан майдалашса, таш эстеликтер да учурунда көйүштелип, усталардын бул жаатта талбай узангандыгын көрүүгө болот. Бара-бара оң тоюна карата чеберлер көркөмдүк жагына көбүрөөк көңүл бурушуп, заман талабына ылайык келген ар кыл буюмдар жасалып келет. Курбан Исмаилов заманбап таш буюмдарды иштеп чыгарган уста. Улуту түрк болгону менен Борбор калаада туулуп өскөн. Жараткан берген кооздуктарды баалай билген уста ар кыл буюм тайындарды жасап узанып келет. Айтымында мындай таштар чанда гана кездешет. Турция, Сирия, Түркия мамлекеттеринде да устачылыктын бул багыты жакшы өнүккөн. А бирок ал өлкөлөрдүн таш чегүүчүлөрү тоо борунда топчу сыңарга далган бул кыргыз таштарынын кооздугуна суктанышып, бизде да ушундай кооздуктар болсо гана дешип өкүнүп калышат дейт. Бир жолу досум келди, айтты Курбан дейт, мындай жумуш кылбайбы дейт. Мен айттым, кандай жумуш? Айтты, мындай тракторду кылыш керек. Чертежиң барбы деди, чертежи бар деди. А келип анан бияктан кылып бердим да. Атам, сен билет кийсиң го дейт. Айттым анда. Баштайлы, кошо иштейли. Ошону айтты, келбей калды. Анан айттым, чалдым, келбей калды. Анан өзүм баштадым. Жок, кыйынчылыктар кандай болот? Суудан чыгарган оору. Багы машинага жүктөгөндө ошол ичине эмне болот? Алып келип кесип алып кичинеме. Ну пландарды иштеш керек. Кыргызстанда эмне бар? Таш көп. Иштеген киши жок да. Иштесе жумуш толтура бизде. Курбан Исмаилов аптасына эки ирет дал ушинтип суу бойлой ар кыл кооздуктагы таштарды чогултат. Айтымында ар бир таш өзүнчө өзгөчөлүккө ээ. Буюмдарды тоо койнундагы, жер алдындагы жана суу түбүндөгү таштардан жасоого болот. Адатта жер алдынан алынган таштар менен тоо борундагы таштар сырткы көрүнүшү быдырала келип өзүнчө көрк берет. А бирок суу жээкте чогулган таштар көркөмдүүлүгү боюнча чоң мааниге ээ. Ал таштарда көп жылдар бою суунун басымы менен бири-бирине урулуп олтуруп пайда болгон ар кыл сүрөттөр, сары, кара, кызыл, күрөң жана ак жана башка ар кандай табигый түстөр болот. Анан да сырты жылмакай келип, курулуш тармагында да, декоративдик багытта да, буюм жасоодо да жогору бааланып, кеңири колдонулат. Эми көрөңдү кандай, бирини деле эки жолу келесин. Бүткөндөн келес алып кетесиңдер. Тандап. Карап. Йоо. Мисалы могу ташта мына. Деким жасыз бу рисунктар бүт эмне деген кезде сүрөттөр. Дароо эле көрүнүп турат экен да, э? Көрүнүп турат, сууга эмесеңер жакшы көрүнөт. Суулагандабы? Йоо. Азыр биз суунун ичинде таштарды алабыз го ошондо? Суунун ичинде. Булар суунун ичинен чыккан жеринде салганда четтен чыгарыптыр.
Чогулган таштардын бардыгы устанын чакан ишканасына келип түшөт. Ал жерден Курбан Исмаилов өлөмүнө жараша буюм тайындарды жасоого киришет. Азыр тиш чуучу каражаттар салынуучу идиш иштелип чыкмай болду. Талап боюнча алгач керектелүүчү таштын эскизин чийип же ой чабытта элестетүү менен ташты текшилеп кесип алуу кажет. Бул аракеттер кадимки эле курулуш иштеринде байма-бай колдонулуп келген темир кескичтин жардамы менен жүргүзүлөт. Керектүү өлчөмгө чейин кескенден соң калганын кадимки балка менен чаап текшилеп алсаңыз да болот. 3 жылдан бери таш чегүүчүлүк менен алектенип келген Курбан Исмаиловтун айтымында таш менен иштөөдө өтө кылдаттык талап кылынат. Антпесе бир гана жаңылыш урулган сокку бүтүндөй мээнетти текке кетирет да таш бычырап түшүп калат. Устанын айтымында бул таштардан бардык үй буюмдарын жасоого болот. Ар биринин көлөмүнө жараша жок эле дегенде 4-5 сааттан 2-3 күнгө чейинки убакыт талап кылынат. Жогорудагыдай ыкма менен сырткы турпаты тургузулган соң идиштин ичи оюлуп алынат. Бул кадамдар да атайын аппараттын жардамы менен жүргүзүлөт. Өлкөдө таш чегүүгө ылайыкташкан станоктор жок болгондуктан уста темир кесүүчү аппаратты колдонуп келет. Мындай шартта суу байма-бай керектелет. Антпесе таш жарылып кетет же станок жарактан чыгып калуу коркунучу бар. Зубная щетка салган жер и паста салган. Стаканчик дейт да. Ошолор үчүн. Суу кылган себеп муу алмаз деген күйбөй калсын да дейт. Алмаз. Кургак болбойт, только суу менен тыгылыш керек муну. Ошондой жакшы иштейт да и сверлит жакшы кылат да текшерет. Эми азыр дагы 2-1 кылабыз и даяр. Азыр мооларын түстөп эмелерди сыныктарын. Анан полировка кылабыз да муну. Гладкий бул. Азыр моо фреза менен түстөбүз. Түстөгөндөн кийин насадкалар бар да, полировочный насадкалар. Ошо менен полировкабыз. Ошо бүт болушу керек. Эми таштын сырткы бетин жылмалоо аракеттери көрүлө баштайт. Бул процесс бардык буюмдарга эле жүргүзүлөт. Болгону чоңураак буюмдарды жылмалоодо суу көбүрөөк керектелет. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогорудан бери бул таштан жасалган буюмдар кантип жасаларын көрүп жатасыздар. Азыр мына акыркы этаптардын бири бул жылмалоо этабы болуп саналат экен. Жылмалаш үчүн дагы мынандай каражаттар керек экен атайын. Бул каражаттар мынандай аппараттын бетине жармаштырылып, андан соң сыртын жылмалоо процесстери жүргүзүлөт. Ал эми бул болсо мына өзүңүздөр көрүп тургандай ар биринде өзүнүн номери бар. 0-дон баштап 5ке чейинки номер менен улам бирин аппараттын бетине жармаштырып алып, андан кийин уста бардыгын тең жылмалап чыгат экен. Мунун себеби канчалык номери алмашкан сайын ошончолук жукараак, ошончолук козураак кылып жылмалап отурат экен. Анда эмесе биргеликте көрөлүк. Сырткы бетиндеги таштардын майда пырларын жууп салуу менен дээрлик 3 сааттык эмгекти талап кылган тиш чуучу каражаттар салынуучу буюм даяр болду. Арасындагы майда пырларын жуулгандан көрктүү болуп калса керек, коз болуп. Бул буюмдардан сырткары устанын кол эмгегине таандык ашкана буюмдары болгон тактай, табак, чынылар, ошондой эле бет жууганга ылайыкташкан каражаттар жана кеңсе буюмдары да бар. Бардыгы табигый таза жаратылыш таштарынан жасалган. Баалары 500 сомдон башталып 15 000 сомго чейин жетет.
Бүт таштар өзүнүн ресурстары бар. А бул таштардагы адамда кандайдыр бир энергиялар тартат. Бул бүт негатив, жаман негативди таш өзүнө тартат да бул. Үйдө деч зыяны жок, излучениеси жок. Чисто экологический таштар да булар. Бир эмеси жок булар. Анан түбөлкө калат деңиз. Көп көчөйн турат. Это көп көчөйн турат, ал пробнуктарга жетет. Сынбайт. Прочности бар калыңыраак таштар. А ташты кантип тандап аласыз эми? Тандап аткан. Ташты суу менен чачып үстүнө ресурстарды чыгат да мунун. Ресурстары чыккандан кийин ошого тандап чыгарат алабыз биз. Сууга кирип. А эмне себептен ошо суунун ташын аласыздар? Суунун ташы эмеси де, бул гладкости бар да, бул сыйлат да. А берки тонуку порости сыяктуу да быдыр-быдыр болот экен. Мен бүт суудан чыгарып, өзү эметип буягын пайдаланып кылгандан кийин буяга лак специально басылат. Эми баалары канча болот эми ушулардын? Ну 8000-ден 15000 сомго чейин. Ушу размерине көрүп чоң. А жанындагы бул кичинекей дагы таштар бар. Бул деген мыльницалар, самын салган жемелер. Ар биринин өзүнө капка. Өзү. Бул мунуку. Монуку му. Ана монуку му. Бу таштан кесин дейді. Бұл бар. Эми ушул бир күндүк убактыңыз кетсе керек э? Же канча күн? 2 күн кетет да. Бир күн кетсе биз тазалайбыз ичине, анан полировка кылып тешип эметип салабыз. А тоонун таштары дагы бар окшойт э бул жерде? Тоонун ташы мына. Мына быдыр-быдыр да мындай. Сырткы көрүнүшүнөн эле айырма болбосо кандай деле айырма жок да? Айырма жок. Бул сунуку плотность таш да, катуураак. Бул офистин эмелери буягына эме салынат, визитка, ручкалар. Анан бул деген светильник таштан жасалган. Буягы жип. Жип кадимки эле жиптен колго жазалган. Колго жасалган да бул бүт. Канча убакыт кетти эми сага? Буяга 8 саат да, он демек 380 метр жип буяга урулуп. 380 метр? Да. Түшүнүктүү. Андан сырткары бул ашканага керектүү буюмдар да бар экен э? Бул эме. Даска деген. Тураганга помидорбу же. Булардын баасы канча э? Бул 1500 сом. 1500 сом э? Аябай кандай оор экен. Зато вечный. Көрүнүшү да жакшынакай экен. Муну кыймылдатпай эле бир орунга коюп. Бир жага салыш керек болду. Кадимки мурчту дагы талкалай турган идиштер бар окшойт э? Майдалап алат алар. Перец, мерец, кофени. Бул эмне? Бул подсвечник. Бул менин момун таштан чыккан да мына. Бул мунуку. Жанына коюп койсо. Аборт сыяктуу. А буларчы? Бул эмге жасалган эмеде, бул да светильник, бул аз болу фабрикат болду да. Биягын уюштуруп, бир-бирине тартып. А бетине өзүңүз тарттыңызбы? Өзүбүз тарттык, машинка менен тартат да муну, капиральный. Чеги аласыздар. А бул кадимки туз салгычтар окшойт э? Туз салгычтар. Жыгачтар эмне? Ушул гүл коюучу буюмдар туурасында айтып берсеңиз, кантип жасагансыз, эмнеден жасагансыз? Бул кардиква жыгач, алма деген. Кургак кардик сортунда ошону кесип, бул карагай үстүн кесип, тач кылып эметебиз да мыйзам. А асты гранит таш деген. Лактап тачыт кылып шарифалы лактайбыз да муну. Карап атабыз да, каяда кургак жыгачтар бар, ошол допустим комшуларга барып кургак эмжем бар, айылдарда толтурат да. Барып сурап атам, керекпи, керек эмеспи. Ошолорду алып өзүм биздикин калат. А бул кургатылган жыгачты сөзсүз кургаттырып жасаш керек да э? Кургак, толка кургак. Эме болсо болбойт эле атат, бүт жарылып кетет. Суу болсо. Таштарды да аралаштырып жасагандарыңыз бар экен
Бу полка, да? Үстінен, допустим, бияға отырып, мында стол салып, кофе салып, ішсен де болады. Гүлдерді де салып. Лайықтап тұрсыз, а мұны чоңырақ қылып, кешірек қылып, қалаған қалаған, қалаған, допустим, ол жерде кішке болды тар. Ошоға мұны кішіне салдым. А бұл не таш? Бұл гранит деген таш. Ошоға еді тағы. Бұл қарағай бит. Бұл ашқа. Сүректері да жақтан қарап бетіне түсіп тұрады әрбір. Рисунок шығады зорлар. Кезінде қырғыздың алпақыны Алы Токонбаев жазып қалтырғандай, өмір бізден өтіп кетсе, ел емгектен ескерсін демекче. Құрбан Исмайловтың бір келген тіріулікті қылып жатқан бұл емгектерін көріп, көңіл жылай қойбайды. Жашуды жаратқан алдында, жақшылыққа жарч олып, жардамға қол сұнғандан өткен ердік болғысы керек. Бұл да олсо азырқының азаматы. Ал жайда жазалған көркөм бұйымдарды қара олтырып, бұлар күнімдік тұрмышта қанчалық денгейлде зарыл екендігіне ұнанбай қойбайсын. Әлеме жаратқан ауаны демалыш үшін, суыны ичиш үшін берген болса, бәлкім таштарды дал ұшындай бұйымдарды жасау үшін дағы жаратса керек. Қандай ұлған күнді дағы, менетіңіздер адал тапқаныңыздар берекелі олсын, сіздер азырқының азаматтары автордық көрсетісін көрдіңіздер. Кейінгі беріден амандашқанша саламатта тұрыңыздар.